Мына кара, мына парк, жигиттер, мына карачы, мына акыбалды карасаңар, мына. Мына. Могу Ак-Бууранын бою, э? Могу бүт охраняемый зона 50 метр болуш керекпи? 50 метр болуш керек. Мынакей, до конца парк, мынакей, көрдүңөрбү? Мына мындай болуп коесуз. Ай, мына көрсөтүп Мына кой. водозабор. Водозабор азыр келди. Мулардын баардыгы ушу 2007-жылдары жеке менчикке берип кеткен. Мына коддордун ар бири госакты. Могул ресторандар, э? Мойкалар. Мойка, ресторан жана эртең менен көргөн. Ай, мына мой жана эки мойка, э? Могу мойка, могу ресторан. Мына ресторан, э. Все тоже карагыла документтер. Могу жана аркасында ресторан, э? Ооба. Ак-Буура гана. Ак-Буура могул жак. Канча аралыгы? Аралыгын 20 метрден Всё. мына жерге 50. Жок, мына бул обрывда турат мына. Өзүндө эле турат. Өзүндө турат. Мына сотко бергиле. Эми мобу максаттык багытын бузуу иштетип атат. Бизде го. Жок, бизде эмес, жеке менчикке чыгып кетиптир булар. Бирок максаттык багыттар туура эмес. Все, баягы карагыла ушулардын баардыгын. Могу бүт баары могу тазаласак, парк кылабыз могунчу. Парк кылып, до конца тетиги эмеге чейин, жанагы светофорго чейинчи. Мына кара, могу жительдер баардыгы парк жок деп ыйлайт да. Парк жок. Мына парк өзүндө турат, парк издейбиз. Зеленая зона. Я, Зеленый. зеленый зона. 12 үй бар. Ар жагында бир 3 кафе, 3 кафе, 2 ресторандар бар экен, автомойкалар бар экен. Баардыгын кайтып мамлекеттин балансына алышка аракет кылабыз. Себеп дегенде, бияк зеленый зона болуш керек да, бак болуш керек. Анан могунчу тегиздештин кереги жок. Могу рельеф бойдон эле кетиш керек да, мода ландшафт сыяктуу болупчу. Соңку бактарды эгип, скамейкаларды коюп, освещениени коюп койсок, мына до конца бак болот. Кудай кааласа, ошого сиздер менен биргеликте аракет кылабыз. Сиз бир кызыгып көрдүңүзбү, мисалы, кимдер буга чейинки мэрлерди, мисалы, айтайлы дегенде, алар ала алган эмес да. Билбейм мен. Эми мен аракет кылып көрөйүн, жигиттер. Анда ушулар мага бир сыйра эмесин, тизмесин бергилечи, а? Тизмесин берчи мага, мен начальник управления менен сүйлөшүп көрөйүн. Канча объект берилди, эмне болду, мен баары силерге тактап туруп, мына жыйында мен силерге маалымат берем. Мурдагы эски скважиналарды мэрия кайтарып атат да. Кайтарып, канча скважина кайтты? 14 азыр уже былтыр жүрдүк. 14 Азыр кайттыбы? Жаңы экөөнү алдык. Жаңы азыр. Ошол алып аткандар боюнча айтам да. Ошол алган жерди, Ак-Буура жеринин боюн шаардык мэрия арендага алды да. Эмнеге арендага Жок, алат? жок, бирөөсүн өткөрүп берди. Өткөрүп берди. Кийинкисин арендага алдыңыздар да. Полный 2 гектарды сот менен, азыр сот болуп атат. Сотко берген. Жок, сиз көргөзбөдүңүз беле мага? Жок, ол Договор. биринчи. Ошол жанагы Мелис Мырзахматовдун скважинасы болчу, Ошону айтам. өттүбү мамлекетке, шаарга өттүбү? Шаарга өттү, азыр жерин соттоштурат. Кайсы жерде айтып атасың Мырзахматовдун жерин? Көрсөт. Мырзахматовдун жери азыр өйдөдө да. Жүр, көрсөт, жүр, көрсөт. Барам. Так. Буга чейин бул жерде 1000 кубтук суу кампы бар эле. Ооба, азыр. Ал бузулду. Ооба, урматтуу журналисттер, азыр мынакей биз кадастр турат, юристибиз турат. Бул жер мурда водозаборный эмне болгон? Станция болгон, э? Ушундай болгонбу? Бул жанакы текстиль ишканасынын водозаборный станциясы. Ошо менен бирге менчиктештирилген. Ошо менен бирге менчиктештирилген. То есть бул жер Мелис Мырзахматовго өткөн, туурабы? Башка фамилияда жүрөт, бирок Ооба, башка фамилияда жүрөт, бирок ошого караштуу киши. Так, теперь бул жерде канча скважина бизге өттү? Эки скважина. Эки скважина бизге, мэрияга өттү. Так, дагы бир скважина боюнча соттобайсыз да? Иштер жүрүп атат, ооба. Скважина боюнча. Ооба, жер тилкелери боюнча, общий жери боюнча, жер тилкелери боюнча сот иши жүрүп атат. Азыр могу Мырзахматов жерди талашып атабы биз менен, мэрия менен? Общий жер дегениңизде канча соток? 2,5 гектар жер тилкеси. 2,5 гектар экен да. Все, 2,5 гектар. Кудай кааласа, бул жер алынса, бул жерде эң мындай суу, таза суу чыккан скважина ушул жер экен да. Объему көп суу чыккан жер. Эми мен ойлойм, бул Мелис Жошпаевич беле? Мелис Жошпаевич өзү эле өткөрүп берсек муну эл үчүн, шаардын тургундары үчүн, кой эми алсын эл депчи. Ага биягы деле жетет. Тактан эле жетет агачы, мен Бирок билем. соттошуп атпайбы эми? Эми соттошуп атат, да, соттошуп атат. Бирок биз дагы эметпейбиз, расслабиться этпейбиз, э? Биз дагы расслабиться этпейбиз, биз дагы алабыз, кудай кааласа. Алып, мэриянын балансына өткөрөбүз. Ошо кичине сабыр кылып туруңуз.